Чындык үчүн күрөшөм деп чыркырап, эл байлыгын коргоймун деп зыркырап, темир тордон арты күттү өзүңдү, тилектериң кетти кумдай тыркырап. Бирок дале айтканыңдан кайтпайсың, намысыңды жүрөккө бек сактайсың. Канчалаган кордук көрүп жатсаң да, келечектин камын ойлоп какшайсың. Алтын, күмүш канча кетти аныктап, аныгы жок болуп жаткан табышмак. Парламентте күйүп жанып сүйлөдүң, ак болушса, сени колдоп алышмак. Кен байлыкка кайдыгерлик болбосо, келечекти сен сыяктуу ойлошсо, айткандарың иш жүзүнө ашмак да, өтүп кетмек бир добуштан колдошсо. Жалган жерден кур жалааны жабышты, ак жериңден күнөөлөрдү тагышты. Чындык үчүн чыркыраган өзүңдү өчүрүүгө ушул жолго барышты. Кайратың күч, жалыны көп өзүңдүн, калемпири мурчу аралаш сөзүңдүн таасиринен бир күн күнүң жарк этип тиет, иним, айтканыңдай өзүңдүн. Кайгы тартып жатканыңды кордолуп, бир да жолу жолуга албай зар болуп, атаң байкуш арман менен кетиптир. Ай, аттиң ай, кең дүйнөсү тар болуп. Узатууга канча эл келди топтолуп, сен атаңа сала албадың топурак. Адилетсиз бийликтердин күчүнөн алар да азыр тор артында отурат. Апаң кетти атакеңдин артынан, эне байкуш зир оорунун дартынан. Кандай азап ата энеңден айрылуу! Кайрат кылгын, сый көрөсүң калкыңан. Дагы сага сыноо берди жараткан, ажал тооруп түз жолунан бараткан. Дастаныңды бир заматта жок кылды, боор эттен, кан жаныңдан жаралган. Аты дагы, заты дагы жарашып, кыргыз элим жакшылыкты самашып, дастан болуп кала берет элиңде, жакшы бала деген сөздү таратып. Кайрат кылгын, калың эл бар артыңда, сыйлуусуң сен ар убакта калкыңда. Кыргыз элде айтылуучу макал бар: жаман күндүн жакшысы бар артында. Жакшы күндөр күтөт сени ар дайым, жаратканым билет кимдин кандайын. Сүйүнүчтүү күндөр келет жакында, жүрөк толкуп, жаркып күлүп маңдайың. Эң биринчи жаратканым колдосун, бийликтен да кайдыгерлик болбосун. Сага окшогон азаматтар көп болсо, коргойм деген кыргызымдын ортосун. Садыр иним, кайратыңдан жазбагын, санаа тартып ыраңыңдан азбагын. Жаратканым буйругудур бул дагы, пенде көрөт бешенеге жазганын. Бешенеге жазылганды көрөбүз, адилеттик иш кылса эле төрөбүз. Кыйналбастан жашап, иштеп элибиз, башкалардай биз да өнүп өсөбүз. Жараткандан үмүтүңдү үзбөгүн, кайраттанып өзүңдү өзүң түздөгүн. Ойлободуң мындай күндүн болоорун, капысынан кара теке сүзгөнүн. Сени дайым колдоп тураар элиң бар, сен ишенген алтын, күмүш кениң бар, уккандарды таңдандырып караткан, оозуңда балдай таттуу кебиң бар. Сага окшогон эр азамат жигиттер топтолушса кыргызымдын элинде, кең байлыктар туш тарапка тарабай калбайт беле кыргызымдын жеринде. Эр Манастын урпагысың кайраттуу, ишиң дагы, өзүң дагы салмактуу. Элге күйгөн чыгаан сендейлер эл ичинде ар убакта ардактуу. Автор: ноокаттан баатыр эне Мурзабаева Назикан.